Менин атым Нурбол. 15 жашка чыктым. Ичимде айтып өткүс арман бар. Апам үчүн азап чегип, элден, курдаштарымдан уялып келем. Асынып же уу ичип өлгүм келет. Бирок атамды жана күйөөгө тийген эки эжемди гана аяйм. Дүйнөдө эң жек көргөн адамым апам. Себеби менин апам кадимки эле жийиркеничтүү сойку. Атамдын көзүнө чөп салып, көп жылдан бери ойноштук менен акча табат. Бул тууралуу атам эч нерсени билбейт. Себеби ал өзү таза, өтө түз жүргөн адам. Эч кимге жамандыгы жок. Анан да апама абдан ишенет. Эсимде, мен анда кичинекей элем. Бир күнү апам мени Сейилбакка жетелеп барды. Ал жактан бизди бир чоочун байке машинасы менен тосуп алды. Биз Сейилбакта эс алып жүргөндө тиги байке мага түрдүү оюнчук, балмуздак сатып берди. Бул ким? Деген суроомо апам эч кимге айтпагын, атаңа да, болбосо экинчи ээрчитпей коем, деп жооп берди. Тиги байкенин машинасы менен үйгө кайттык. Жолдо уктап калган экем. Күшүлдөп бышылдаган үндөрдөн чочуп ойгонуп кеттим. Көзүмдү ачсам, ал киши менен апам. Дай жылангач бири-бирине жабышып алышыптыр. Аларды нес болуп карап тиктеп туруп калдым да, анан катуу кыйкырып ыйлап жибердим. Чоочун байке шашыла кийинип машинасын айдады. Анан бизди үйгө жеткирип койду да, апамдын колун акча кырматып, зуулдатып айдаган бойдон кетти. Кийин атам үйдө жок кезде ал байке ач калган бөрүдөй болуп далай жолу үйүбүздүн төрүнө чейин бөртүп келип жүрдү. Андан башка да далай-далай байкелер менен апам экөөбүз сауналарга, батирлерге барып жүрдүк. Менин колума телефонду карматып, кароолго коюп, анан апакем алардын көрсөткөн кызматы үчүн акча алчу. Ошондо бала экем да энем сойкулук кылып жүргөнүн такыр түшүнбөгөн. Апа, эч ким эч нерсени көрбөйт, укпайт дебе. Азыр мен чоң жигитмин. Баягы эч нерсеге түшүнбөгөн наристе эмесмин. Акылым да токтолду. Ал эми менин шуркуя, шерменде апам,
дагы эле ошол бойдон. Ушул күндөрдө баягы Анги байкенин кол алдында жумушта иштейт. Эх, эки жүздүү бетбактар. Тапкан экен жакшы жумушту. Бирок менен эки коёнду атып, айлакер түлкүдөй болуп, сойкулук менен жумушту айкалыштырып. Билесиңерби? Ушул күндөрү акырын барып тиги шеф экөөнү тең бычак менен муздап гана салгым келет. Чыдамым жетпей баратат. Атамды гана аяйм. Апам мен үчүн сулуу аял заты. Бирок сулуулук менен акыл төп келишпесе бекер экен. Сулуулугун сойкулук менен кор кылды. Сойку аялдын кадыр баркы да жок болуп тура. Апа, эч ким эч нерсени көрбөйт, укпайт, байкабайт деп ойлойсуңбу? Элдин баары ушул кемчинтой аял карыса да таптакыр оңолбоду деп артыңнан сая сүйлөгөндө мен уятымдан жерге кирип кетким келет. Бул жашоодо ата энени балдары тандабайт экен да. Ушундай апам бар экенине өтө намыстанам, арданам. Досторумдун апаларына суктанып, ушунчалык көз артам. Сүйлөшкөн кызымдан да уялып тартынам. Себеби анын ата энеси ыймандуу, акыл эстүү. Эсиңе кел апа, эх апа. Жок дегенде күйөө балдарыңдан, куда сөөктөн, туугандарыңдан, тең туштарыңдан уялсаң боло. Сага ушул арам акча менен дөөпөрөс аңги эркектер баарынан жогорубу? Шефиңдин беш баласы, сенден да акылдуу аялы бар экенин билесиң го. Мен да болочок келинчегимдин, досторумдун элдин алдында башымды өйдө көтөрүп жүргүм келет. Алтыным апа, ошол аңги эркектер берген бир тыйынга тебеленбей, төшөк болуп төшөлбөй, арам акчага азгырылбай, жакшынакай жүрсөң боло. Шордуу апам, сулуу болгончо акылдуу болуп калбаптырсың да. Атамдын адал эмгек маңдай тери менен тапкан акчасы баарыбызга кенен жетет го. Ачка жылангач калган жерибиз жок. Шүгүрчүлүк кылсаң боло эми. Бүкүрдү көр гана түзөйт деген сөз бекеринен айтылбаса керек. Эми качан акылыңа келесиң? Апакем, алтыным, бүгүнкү убактылуу жашоо менен жашабай, эртеңки күнүңдү ойлоп койсоң боло.